الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу мусулман бир туугандарым, Аллах Тааланын тынчтыгы, эбегейсиз мээрими жана берекеттерин сизге каалап кеткенден кийин, бүгүнкү сабагыбызды баштоодон мурун улуу имамдардын бири болгон, төрт мазхабтын биринин башчысы болгон Мухаммад ибн Идрис аш Шафии рахматуллах алейхинин бир сөзүнөн баштайын деп чечтим. Имам Музани рахматулла алейх имам Шафи рахматулла алейх катуу ооруп калып, ошол оорудан дүйнөдөн кош айткан, өлүм төшөгүндө жатканда абалын сурап келип: «Кайфа асбахта я аба Абдилла?» О Абдулланын баласы, атасы, о улуу имам Шафии, кандай абалда таң аттырдыңыз, өзүңүздү кандай сезип турасыз, жакшы эс алдыңызбы дегенде, имам Шафии рахматулла алейхи мындай деп айткан экен: «Асбахту мина дунья рахила валил ихвани муфариқа ва ила суи амали мулақия ва мин касил манияти шариба ва алаллахи варида». Мен дүйнөдөн көчкөн абалда таң аттырдым, досторумдан, туугандарымдан ажыраган абалда таң аттырдым, күнөө иштериме жолуккан абалда таң аттырдым, өлүмдүн шербетин ичип, Алла Таалага жол алган абалда таң аттырдым. Вала адри арухи тасиру илал жаннати фауханниха ам илан нари фауаззиха. Жана мен билбеймин, менин жаным бейишке барып, ал жактагы чексиз болгон кененчилик, жыргалчылыктан пайдаланып, рахаттанып жашайбы, мен аны куттуктасам, же менин жаным тозоктун отуна түшүп, чыркырап күйүп, тозоктун отуну болобу, мен ага көңүл айтсам деген экен. Урматтуу мусулман бир туугандар, урматтуу көрөрман, бүгүнкү күнү мен ишенем, ар бир Аллах деп соккон жүрөк бүгүнкү күнү экиге бөлүнүп, бириге албай, арасатта кыйналып турган кезибиз. Жүрөгүбүздүн бир тарабы ушул өтө улуу болгон, кадырлуу, урматтуу конок эшик астыбызга, босогобузга келип, эшигибизди тыкылдатып, Рамазан айы кирип келгенине бир бөлүгү сүйүнүп турат. Бул ай Аллах Тааланын мээримине чөмүлө турган ай. Бул ай бүткүл күнөөлөрдөн кутулуп арыла турган ай. Бул айда бейиштин эшиктери ачылып, тозоктун эшиктери жабылат, бейбаш шайтандар жабылат. Аллах Таала сиз менен биздин жакшы иштерде, жакшылыкта, мээримдүүлүк, кайрымдуулук, жоомарттуулугубузда болгон атаңдашуубузду, жарышуубузду Аллах Таала карап, периштелердин алдына сыймыктана турган ай. Өтө улуу, берекелүү ай келгенине жүрөгүбүз сүйүнүп турат. Жүрөгүбүздүн экинчи бөлүгү болсо, бүткүл ааламдагы болуп жаткан кырдаал, коронавирус илдетинин себебинен башыбызга келген кыйынчылыктардын себебинен жүрөгүбүз кайгырып турганын сезип турабыз. Мечитке келе албастан, бүгүнкү бул баянымды баштаарда өтө бир ойго баттым. Себеп дегенде, бул жылдагы биз акыл эс тарткандан бери кармаган орозодон башкача бир орозонун, Рамазан айына биз эшигинин босогосунун астында турабыз. Таравих намаздарга чогулуп, мечитте келип окуй албайбыз, ифтарлыктарга элдерди чакыра албайбыз. Эмне үчүн? Себеби Куран жана хадис сиз менен бизге жугуштук оору чыккан кезде ушуга буйругандык себептен, өкмөтүбүз ушуга көрсөтмө бергендик себептен, медицина илимпоздор ушуга сиз менен бизге көрсөтмө берип, суранып жаткандык себептен. Ошондуктан, урматтуу туугандарым, силерди куттуктасамбы, кубанычыңарды тең бөлүшүп, же көңүл айтсамбы, өкүнүчүңөргө мен дагы шериктеш болуп, билбей турган кезим. Аллах Таала Курани Каримде айтат: «Сенин Роббиң каалаган нерсени жаратат жана каалаган нерсени тандап алат». Баардык жаратылышты жаратып, анын ичинен Алла Таала адам баласын эң шарапаттуу кылып тандап алды. Адамдардын ичинен пайгамбарларды тандап алды. Пайгамбарлардын ичинен Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламды эң акыркы пайгамбар, пайгамбарлардын мөөрү, жол башчысы кылып тандап алды. Ошондой эле Аллах Таала күндөрдүн ичинен жума күнүн өзгөчө күн кылган. Айлардын ичинен мына сиз менен биздин алдыбызда келе жаткан Рамазан айыны калган 11 айга караганда эң артык, өзгөчө, берекелүү ай кылып койгон, урматтуу туугандар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир хадисте мындай деп сиз менен бизге кайрылат. Ушул хадиске бүгүн токтолуп кетейин деп чечтим. Бухари рахимахулла риваят кылган сахих хадис: «Ман сама рамадана иманан вахтисабан гуфира лаху ма тақаддама мин занбихи». Кимде ким орозону, Рамазан айындагы орозону кармаса, Алла Таалага болгон ишеним менен жана сообуну үмүт кылып, өтүп кеткен баардык күнөөлөрү кечирилет дейт. Демек, үч нерсеге токтолобуз. Биринчи, пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам шарт койду. Бул орозонун себебинен күнөөнүн кечирилишине шарт койду. Башка риваятта: «Ман кама рамадан, ман кама лайлатул кадр», ким 1000 айдан дагы абзел болгон Кадыр кечесини ибадат менен өткөрсө, ким таравих намазды ыйман жана соопту үмүт кылып туруп деген риваяттарда дагы келген. Демек, ишеним болуш керек экен, экинчиден, соопту үмүт кылып туруп орозо кармаш керек экенбиз. Буга эмнеге токтолоюн деп жатам? Себеби Курани Каримде Аллах Таала биздин табиятыбызга жараша бул дүйнөнү сиз менен бизге тааныштырып жатып мындай дейт: «Дараба лахум масалал хаяти дуня камаин анзалнаху минас сама». Алла сиз менен биздин падышабыз болгон, өтүп кеткен күндөрдүн падышасы, бүгүнкү күндөгү болуп жаткан бүткүл ааламдын жана кырдаалдын падышасы, башкаруучусу, кыяматка чейинки келе турган убакыт замананын падышасы, түбөлүктүү бейиш менен тозоктогу жашоонун падышасы Алла сиз менен бизге дүйнө жашоосунун мисалын асмандан түшкөн суу сыяктуу кылып берди. Демек, дүйнө жашоосу асмандан жаан нөшөрлөп жааган жаан сыяктуу экен, жаан сымал экен. Эмне себептен? Алымдар айтат, анын төрт себеби бар, окшоштугу бар, окшош тарабы бар. Биринчи, дүйнө жашоосу эмнеге сууга окшойт? Суу бир орунда турбайт, ошондой эле дүйнө жашоосу бир абалда турбайт, кырдаал өзгөрө берет. Ал күндөр, дейт Курани Каримде, мурдагы коомдорго келген азаптар, түрдүү шамалдар, асмандан жааган таштар, жерлердин жарылышы, булардын баардыгы ушундай күндөр адамдардын ортосунда биз аларды айлантып турабыз. Демек, тарых кайра кайра кайталанып турат экен. Экинчи окшоштугу, дүйнө жашоосуну сууга окшоткондук себеби кандай? Суу бүгүн жаан жааган болсо, эртеси күнү чыгып, балкондон чыгып карасаңыз, эч бир жаандын бир белгиси калбай калды. Күн чыккан, чымчыктар сайрап, эч бир жаан жаабагандай жашоо болуп калды. Суу бир орунда турбайт, жок болуп кетет, жерге сиңип, абага учуп кетет. Ошол сыяктуу, урматтуу тууган, дүйнө жашоосуну сууга окшотуп мисал берет дегени, бул дүйнө жашоосу өтүп кетет деген сөз. Дүйнөнүн кайгысы жок боло турган кайгы, дүйнөнүн рахаты убактылуу рахат, дүйнөнүн ачуу шириндиги бул убактылуу. «Энемдин курсагынан келдим базарга, бир кепин сатып алып кайттым мазарга», — деген экен бир акын. Ошол сыяктуу, урматтуу тууган, бул дүйнө өтүп кете турган нерсе экендигинин кабарын берет. Үчүнчү окшоштугу кандай? Кандай эле нөшөрлөп жааган жаан пайдалуу болот, качан өз ченемине, өз жолуна, жолдомосуна жараша колдонсок. Эгерде чегинен ашып кетсе, зыяндуу болуп калат. Кандай эле жакынкы күндөрдө эле Египет жана башка мамлекеттерде жаан жааган сыяктуу, ошондой эле дүйнө жашоосу суу сыяктуу дегенде, асмандан түшкөн, эгерде дүйнөнү чеги менен колдонбосок, анын жолдомосуна ылайыктуу колдонбосок, анда дүйнө биздин дүйнө жана акыретибиздин бузулуусуна себеп болуп калат деген сөз. Төртүнчү окшоштук, мына мен ушуга токтолоюн деп жатам. Эмне себептен дүйнө жашоосуну асмандан түшкөн сууга окшотту? Анткени кандай эле адам баласы сууга эгерде түшсө, чүмкүсө, суудан таасирленбестен, ным болбостон, кийген кийими, дене мүчөсү суу болбой чыкпагандай, дүйнө жашоосунда жашап аткан адам дүйнөдөгү болуп жаткан кырдаал, жаратылыш кубулуштарынан сөзсүз таасирленип жашайт. Ачык айтканда, бүгүнкү күндөгү башыбызга келген коронавирус. Ошону көп көп айта берип, ал нерседен болгон коркунучубуз бизге үстөм болуп кетет деген сөз. Ошондуктан пайгамбарыбыз алейхисаламдын ушул хадисине токтолгум келди. Ким орозону кармаса ыйман менен деп. Ыйман деген кандай? Ишеним менен. Ишеним Алла буйруган нерсенин ичинде дүйнө жана акыреттин бактылуулугу, жакшылыгы гана камтылган. Орозо кармасам, менин ден соолугум кубатталат. Орозо кармасам, ички дүйнөм тазарат. Орозо кармасам, Аллахка жакындап, күнөөлөрдөн мен арылайм деген ишеним менен кармаса. Ал эле эмес. Адам баласы ойлоп калды отуруп. Эй, Рамазан айы келип калды. Орозо кармай турган болсом, иммунитетим, ички дүйнөмдөгү оору менен күрөшө турган күчүм алсырап кетип, анан бул илдетке каршы тура албастан ооруга чалыгып, кийин өлүп калбайынбы, орозо кармай эле турсамчы дебесин деп пайгамбарыбыз айтып атат. Орозону кармагыла ыйман, ишеним менен. Кандай ишеним? Өлүм, өмүр Алланын колунда деген ишеним. Кандай ишеним? Чачтан баштап тырмакка чейин бактериялар басып алса, вирус басып калса, Аллах тагдырда жазбаган болсо, оору жукпайт. Алланын каалоосуна муктаж, Алланын гана каалоосу менен оору жугат. Бир дарактын жалбырагы үзүлүп жерге түшүш үчүн Алланын өкүмүнө муктаж. Жер бетинде, бүткүл ааламда, жаратылышта болуп жаткан кубулуштун баары жараткан, башкаруучу Аллахтын гана каалоосу менен болуп атат. Ким орозону кармаса толук ишеним менен. Өлүм берүүчү зат Алла. Эгер бүткүл ааламдагы нерселер, бактериялар, баардык зыяндуу нерселер чогулуп келсе, Алла тагдырыңызга жазганчалык гана зыян бере алат. Баардык пайдалуу нерсе, адамдар баары чогулуп келсе, Алла сиздин тагдырыңызга жазганчалык гана пайда жетет. Биринчи ыйманыбызды козгойлу, урматтуу туугандарым. Ыйман менен орозо кармайлы. Бүгүн сиз менен биздин ишеничибиздин алсыз болуп калганына байланыштуу буюмдарды эле көрүп, буюмдар аркылуу буюмга байланып, Алла Таала жаратканды унутуп калгандыгыбыз себептен, эгерде бир адам, мисалы, көбүрөөк үйгө акча таап келсе, дароо баардыгынын ишеними ушундай болуп калды: бул көп пайда тапты деп айтабыз. Көп пайда тапкан жок, акча тапты. Албетте, акча керек, иштеш керек, бирок акча аркылуу пайда келет деген чечим жок. Пайда, зыян жараткан зат Алланын колунда. Натыйжаны чыгаруучу зат Алла. Дарыны ичесиз, шыпа келеби, оору келеби, Алла билет. Демек, урматтуу тууган, биринчи айтайын деген маселем: Алла Таалага болгон ыйман менен орозо кармаса, орозого болгон ишеними менен орозо кармаса. Демек, ниет кылалы баардыгыбыз, орозону бекем кармайбыз деп, иншалла. Экинчи, ихтисап, соопту үмүт кылыш керекпиз. Орозо кармаганда орозонун сообун үмүт кылалы. Анткени адамдын кыймылдата турган, токтото турган күчү бар да. Кыймылдата турган күч бул адамдын ичиндеги ошо пайданы көздөп, пайданы элестетүү. Пайданы билсе, кыймылдайт да. Токтото турган күч кайсыл? Коркунуч. Эртең менен саат 4тө туруп алды, ысык төшөгүнөн чыкты, муздак болгон кыштын чилдесинде, какыраган чилдеде барып алып туруп, базарга барып турат. Эмне үчүн? Пайда бар деген ишеним болгондуктан. Пайда адамды кыймылдатат. Эгерде бирөө сизге келип туруп айтса: «Ай, досум, бир айдан бери эми үйдө жата берип, адамдар көпчүлүгү кыйналып калды, ошолорго бир кайрымдуулук кылайын деп жатам. Ошо кайрымдуулук максатында мен мына 200 кап ун алып келдим, ошол унду элге таратып берейин деп атам, азыр мага бир аз түшүрүшүп койчу», — десе, аны урматтагандык себептен эптеп септеп түшүрүшүп бересиз. Ушул эле жумушту эгерде мындай кайрылып, мындай сунуш менен келсе: «Ай, досум, келчи, сага бир аз жардам кылайын дедим, менде азыр эки кап ун бар, КамАЗымда турат, ошонун канчасыны түшүрүп алсаң, ошонун баардыгы сеники», — десе, бир кап болсо да КамАЗда калабы? Жок, тууган, баардыгын түшүрөбүз. Чекеден тер кеткен, колду түрүнүп алып, башкача кыймылдайбыз. Эмне себептен? Пайданы элестеттик да, пайданы элестеттик. Ошондой эле, урматтуу тууган, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ошого бизди кызыктырып атат, орозонун пайдасын билели депчи. А билип алыштан максат маалымат алыш үчүн эмес. Абдулла ибн Масуд радиаллаху анху айтат: «Тадакарул хадис, фа инна ихяаху зикруху». Ортоңордо пайгамбарыбыздын айткан сөздөрүнү, хадистерди ортодо кайталап тургула, бири бириңерге айтып тургула. Анткени аны тирилтип, жашоого алып келүү аны эскерүү аркылуу болот. Демек, урматтуу тууган, бул айтылган сөздөрдөн максат маалымат алуу эмес, балким. Ички дүйнөбүзгө ишенимди куруп, ошо пайданы элестетип, пайдага ишенип, ошого амал кылыш үчүн айтылат экен да. Келиңиздер, анда эмесе бир аз орозого көңүл буралы. Орозо деп эмнени айтабыз? Орозонун байланышы кайсыл жер менен? Эмне максатта сиз менен бизге Кудай Таалам ушундай ачка жүрүүнү буйруп койду? Кыйнаш үчүнбү? Эмне үчүн? Я аюхалладина аману кутиба алейкумус сиям кама кутиба алалладина мин кабликум лааллакум таттакун. Алла Таала кайрылып жатат: о ыймандуулар! О ыймандуулар дегени, мисалы, көп топ бир адам турса, 30-40 адам, ошонун ичинен сиз жакын бир адамыңызга бир өзгөчө сөз айткыңыз келсе, чакырасыз да: «Ай, досум, бери кел», — деп, анан акырын кулагына айтасыз. Ошол сыяктуу жер бетинде жашап жаткан адамдардын ичинен Алла Таалага эң сүйкүмдүү бул ыймандуулар, момундар. Ошол ыймандууларга Алла кайрылып атат: о ыймандуулар, Алланы бар деп ишенгендер, мусулманмын деп төш кагып жаткандар, кутиба алейкумус сиям, силерге орозо парз кылынды. Өзүнүн белегин ыйгарып жатат, жүк эмес, белегин ыйгарып жатат. Силерге орозо парз кылынды, кандай эле силерге чейинкилерге да парз кылынгандай. Демек, мурдакы коомдор дагы орозо кармаган экен. Муса пайгамбарыбыз Алла Таалага жолугуп, Таврат китебин алам дегенге чейин 30 күн орозо кармаган. 30 күн орозо кармап бүтүп, оозум бир аз эми жыттанып калбасын деп, дарак жалбырагын жей баштаганда, Аллах Таала эмне деген, билесизби? Алла Таала Муса алейхисаламга кайрылып: «Я Муса, о Муса, о Калимулла, Алла менен түзмө түз Жабраил алейхисаламдын ортомчусуз сүйлөшкөн пайгамбар, менин сүйкүмдүүм, орозо кармаган адамдын оозунан чыккан жагымсыз жыт, оозунан чыккан жагымсыз жыт бул мага сүйкүмдүү да», — деди да Алла Таала. Демек, орозо аркылуу ушунчалык Аллага сүйкүмдүү болуп калат экенсиз, ооздон чыккан жыт Алла Таалага атырдан дагы жыттуу, жагымдуу болуп калат экен да. Аны уккан Муса алейхисалам эмне кылды? Дагы 10 күн орозо кармап, 40 күн орозо кылып туруп, анан кийин Алла Таалага жолукту да. Мариям энебизди билебиз, Иса алейхисаламдын апасы болгон. Инни назарту лиррахмани саума фалан укаллимал яума инсия. Куранда Алла айтат: мен эң мээримдүү болгон, чексиз мээримдүү болгон Алла Таалага орозону мен сөз беремин жана бүгүн эч кимге мен такыр сүйлөбөймүн депчи. Демек, мурдакылар да орозо кармаган. Рамазан айында орозо кармоо биздин үммөткө өзгөчө белек ыйгарылган. Ушул тартипте орозо кармоо бул биздин шариятыбыз, бирок мурдакылар өзүнүн тартиби менен, мурдакыларда деле, демек, орозо болгон экен. Эмне үчүн орозо? Өтө бир өзгөчө маселеге Алла токтолду: лааллакум таттакун. Орозо эмне үчүн? Такыба сыпатын алып келиш үчүн, Алладан болгон коркунуч алып келиш үчүн. Пайгамбарыбыз алейхисалам айтат: аттаква хахуна, такыба, Алладан коркуу мына бул жерде болот деген, жүрөктө болот деген. Демек, орозонун байланышы курсак менен эмес, көз менен гана эмес, тил менен гана эмес, орозонун байланышы жүрөк менен экен, урматтуу туугандарым. Такыбачылык, ички дүйнөнү тазартуу максатында орозо берилген. Бул орозо аттуу биздин устазыбыз, бир айлык биздин медресебиз, тарбиятчыбыз. Эмне үчүн? Ички дүйнөбүздү тазартуу үчүн келиптир. Кандай тикенектүү жолдо басканда, бут кийимиңиз жок, жылаң аяк бассаңыз, тикенек кирип кетпесе экен деп, кандай ылгап, таза жерлерди карап басасыз, жашообузда дагы күнөө болуп калбасын, Кудай Таалам мени таба турган жерден таппай калбасын, мени көргүсү келбеген жерде мени көрүп калбасын деген коркунуч менен жашоого тарбиялаш үчүн мына орозо сиз менен бизге берилген экен, урматтуу. Ошондуктан улуу аалымдардын айткан өтө улуу сөзү бар. Мен каалайт элем, ушул сөздү орозо кармаган ар бир адам орозонун девизи кылып, орозонун ураны кылып тутунуп алса: кун роббаниян ва такун рамдониян. Кун роббаниян, раббани болгун, Аллага таандык кул болгун, ар бир жерде Аллага кул болууну үйрөнгүн. Ва такун рамдониян, а Рамазан орозо айына таандык болбогун. Орозо учурда гана арамды жебейсиң, орозо учурда гана арам суу ичпейсиң, арам сүйлөбөйсүң, арам кадам койбойсуң, бирөөнүн акысыны жеп ашарат кылбайсың. А орозодон чыккандан кийинчи? Бир досу менен бир айдан бери көрүшпөй калган адам сүйүнүп кучакташкандай, күнөөгө баардык болгон күч аракетин сарптап салып. Кун раббаниян. Сен Аллага таандык болгон, Аллага кул болгон. Орозо айында гана кул болбогун дейт. Ошондуктан, урматтуу туугандар, орозо айда сиз менен биз өзүбүздү тарбият кылып калыш керек экенбиз. Мурдакы аалымдар 6 ай бою орозону күтөт болчу. Орозого, Рамазан айына 6 ай калганда Кудайдан дуа кылат эле: «Аллахумма саллимни иля Рамадан ва саллим лия Рамадан ва тасалламху минни мутакаббала». О Алла, сен мени орозого саламат кой, орозону мен үчүн саламаттуу кыл жана орозону менден кабыл кылган абалда өткөзгөнгө мүмкүнчүлүк бергин деп. Мен ден соолугум ооруп, начар болуп, орозого жетпей калбайын, кокустан өлүм келип, кокустан бале келип калбасын, орозону келген учурда мага кыйынчылыктуу кылып койбогун деп мурдакылар дуа кылар эле, урматтуу туугандар. Ошондуктан, иншалла, орозонун негизги байланышы, демек, билип алдык, бул жүрөк менен байланат экен. Жүрөктү тазарта турган, пейилди оңдой турган, мамилени оңдой турган сиз менен биздин бир медресебиз, бир айлык бир тарбиятчыбыз бизге эшигибизди кагып, мына конокко келип жаткандыгыны, урматтуу тууган, сиз менен биз ушунун маалыматына жетиштик. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир хадиси кудси, Аллах Тааланын сөзүн айтат. Алла Таала айтат: «Куллу амали ибни адама лаху». Адам баласынын ар бир кылган иши өзү үчүн. Тактап айтканда, ортодо бир эл көрсүн, мактануу, эл угузуу максаты болуп калат. Канча жылдап акча чогултуп мечит салды, достору менен келип калып: «Билесиңби, бул мечитти ким салган?» — деди. Демек, бул кылган иши өзү үчүн болуп калды, Алла үчүн эмес, өзү мактаныш үчүн, өзүнүн атын чыгарыш үчүн болду. Илля саум, бирок орозодон башка дейт. Себеби орозо мен үчүн болот, мен сыйлыгын өзүм беремин дейт. Орозо ыкластуулук менен калыс Алла үчүн кылынат экен да. Эч ким көргөн жок, жалгызсыз. Даарат алып жатып, оозго суу алсаңыз, оозуңуздан, алкымыңыздан нары суу кирип кеткен сыяктуу болду. Ошол жерден жүрөгүңүзгө коркунуч келип, кайра сууну чыгарып ийдиңиз да. Бул коркунуч эмне түртүп атат? Эл көрүп калды дегенби? Жок, Алла үчүн орозо кармалат экен, урматтуу туугандар. Алла үчүн кармалгандык себептен Алла айтат: «Бунун сыйлыгын мен өзүм беремин», — дейт. Ушундай сооптуу болот, периштелер көтөрө албайт, сыйлыгын өзүм беремин. Башка риваятта: «Ана уджза бихи», бунун сыйлыгы мен өзүм боломун дейт. Аллаху акбар! Орозонун сыйлыгы Алла Тааланын өзү болот экен. Буга жеткен бактылуулук барбы? Бир чоң бир дамланын дуа кылганын көрдүк эле да. Дуасында айтат: «Я Алла, мен сенден өзүңдү сураймын, сен мени өзүмө таштап койбогун». Кандай дуа! Биз Алла Тааладан баардык нерсени сурайбыз: «Я Алла, буну бер, машинаны бер, кызматты бер, мансапты бер, баардык нерсени бер». Бирок Алла Тааланын өзүнү сурай коет экенбиз да. Алланын жаралган нерселерин сурап, Алланын өзүн унутуп коет экенбиз да. Демек, орозо аркылуу Аллага жетет экенбиз, орозо аркылуу Аллага жетет экенбиз. Ал тамакты таштады, адал болгон, суу ичпеди, таза тунук болгон, эркек аял, аял эркек болгон муктаждыгын таштады менин себебимден дейт Алла Таала. Периштелердин алдында сыймыктанат Алла Таала орозо кармаган адамдар менен. «Мына карагылачы, — дейт, — булардын канча напси бар, шайтан бар, дүйнө муктаждыгы бар, ошонун баары болуп турса дагы, бирок буну таштап, менин өкүмүмдү аткарып атат», — деп. Орозо кармаган адамга эки сүйүнүч, эки кубаныч. Аллах тараптан болгон эки кубанычты кабыл кылыңыз. Биринчиси фархатун инда фитрихи, ооз ачып жаткан учурдагы болгон сүйүнүч, кубаныч. Экинчиси фархатун инда ликаи раббихи, өзүнүн Раббисине жолуккан учурдагы болгон кубаныч. Урматтуу, бул кубаныч башкача кубаныч. Бир адам эртеңден баштап кечке чейин жумуштун себебинен алектенип, бирдеке болуп, тамак жегенге убакыт таппай, курсак ач болуп калды. Аябай катуу курсак ач болуп калып туруп, кечкурун келип тамак жесе, анын сүйүнүчү орозо кармагандык себептен ооз ачкандын сүйүнүчүнөн такыр башка. Орозо кармап туруп, үй бүлөңүз менен олтуруп, ооз ачайын деп олтуруп туруп, ооз ачканыңыздагы болгон сүйүнүч, бул курсагым ач болчу, азыр курсагым тоет экен, ачкачылык кетет экен деген сүйүнүч эмес. Бул Аллах жүрөккө койгон бир сүйүнүч, адамдын ушундай ички дүйнөсүнөн атырылып чыгат да. Бул өзгөчө сүйүнүч, өзгөчө кубаныч. Буну бир гана ыймандуулар билет, бир гана орозо кармагандар билет. Ыймандуу жана орозо кармаган гана түшүнө турган сөздү сүйлөп жатам. Башкалар билбейт мындай сүйүнүчтүчү. Алла Таала өзгөчө бир сүйүнүч берет экен. Экинчи сүйүнүч кайсыл? Аллахым баарыбызды ошолордун катарында кылган болсун. Кыямат күндө, тууган туугандан качып калган күндө, пайгамбарлар менин өзүм эмне болот экем деп башкаларды унутуп калган, элдин кызматын Алла тараптан жөнөтүлгөн адамдар өз милдетин унутуп калган күндө Аллах Таала сиз менен бизди сүйүнтөт экен. Орозо кармагандыгыбыздын берекетинен. Урматтуу туугандар, ошондуктан келиңиздер, бекем ниет кылалы, иншалла, орозону бекем кармаганга жүрөктөн чечим чыгаралы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дагы хадисин улантып туруп айтты: Орозо кармаган адамдын оозунан чыккан жагымсыз жыт Аллахтын алдында атырдын жытына караганда жагымдуураак деди. Аллага ушундай сүйкүмдүү болуп калат экенсиз. Ал Аллага болгон сүйкүмдүүлүктүн себебинен, кандай бирөөнү жакшы көрүп калсаңыз, анын жыты менен, анын баардык адат кылыгы менен жакшы көрөсүз. Ошондой эле орозо Аллага ушундай сизди сүйкүмдүү кылып коет. Сиздин оозуңуздан чыккан жыт ал мистин жытынан, атырдын жытынан дагы жыпардуураак болуп Алла Таалага сезилет экен да. Демек, урматтуу тууган, орозонун пайдаларын элестетип алып туруп орозо кармайлы. Пайгамбарыбыз алейхисалам, жогорку хадиске токтолуп кетебиз дегенбиз үч нерсеге. Орозону ким кармаса, толук ишеним менен, соопту үмүт кылып, анын баардык күнөөсү кечирилет деди. Демек, орозодон мурун орозону тосуп алып, орозого даярданып, кандай эле улуу урматтуу конок келсе, алдын ала даярданасыз, алдын табияты жактырган тамак аш бышырасыз, үйдү тазалайсыз, жыттандырасыз. Ошол сыяктуу орозого даярданыш үчүн эмне кылат экенбиз? Тобба кылып, баардык күнөөлөрдөн чын жүрөктөн Алла Тааладан кечирим сурап, ошо күнөөлөрдөн болду эми арылып, экинчи эми ошо күнөөгө кайтпаймын деген жүрөктөн чечим чыгарат экенбиз. Тооба менен, көп Аллах Тааладан кечирим суроо менен ушул орозого даярданат экенбиз. Себеби пайгамбарыбыз кызыктырып жатат, орозо кармаган адамдын күнөөсү кечирилет деп жатат. Демек, күнөө кечирилгенден эми болду, кайра күнөө кылбаш керек, азыртадан тооба кылыш керекпиз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам күндөрдүн биринде мечитке кирип келип, минбарга чыкты. Минбарга чыгып, үч жолу «Амин» деген сөздү айтты. «О Алла, кабыл кыл» деген сөз. Амин, омин дегендин мааниси истажиб, я Алла, кабыл кылгын ушуну менден деген сөз. Айтканымды аткарып берген, о Аллахым, жараткан затым деген сөз. Пайгамбар ушундай дуа кылды. Кийин сахабалар сураганда эмне деди? Ман адрака рамадана фалам югфар лаху бауда. Алланын рахматынан алыс болсун, кыйрасын ошол адам, ким эгерде орозо айына кирип, орозонун себебинен күнөөлөрү кечирилбеген болсо. Тооба кылбаса, күнөө кечирилбейт. Кудай Тааламдын алдында күнөө бар экендигин, күнөөкөр экендигин моюндабаса, Алладан кечирим сурабаса, арам жумушунан токтотпосо, арам кылыгынан, уятсыздыгынан чыкпаса, анда орозо бүтүп кетти, күнөөсү кечирилбеди, ошол адам кыйрасын деп Жебраил периште мага келип дуа кылды, мен айттым ага, амин дедим дейт. Караңыз, урматтуу туугандар, периштелердин ичинен канча биз дуа сурайбыз: «Молдеке, дуа кылып коюңуз, аксакал, дуа кылып коюңуз». Эң дуасы кабыл боло турган асмандагылардын ичинде Жебраил периште, эң улуу периште. Адам затынын ичинен Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам. Жебраил периште дуа кылып атат: Рамазан айында күнөөсү кечирилбесе, тооба кылбаса, истигфар кылбаса, ал кыйрасын ал деди. Пайгамбарыбыз алейхисалам ушул дуаны бекемдеп, омин деп айтып жатат. Мындай адамдын кыйрагысына, урматтуу тууган, эч кандай шек күмөн жок. Ошондуктан орозого даярданыш үчүн тооба кылалы, истигфар кылалы. Жүрөктүн карайып калгандыгы, күнөөнүн көп болгондугу Алла Тааланын жакшы ишке болгон мүмкүнчүлүгүнү тосуп коет. Перде, Алла менен пенденин ортосунда күнөөлөр перде болуп калат, урматтуу тууган. А Рамазан айында сиз менен биз жакшылыкта жарыша турган ай. Жакшылык кыла албайбыз Аллах мүмкүнчүлүк бермейинче. Аллах, демек, мүмкүнчүлүк берет экен, эгерде Алладан көп кечирим сурап, жүрөгүбүздү тазартып, тооба кыла турган болсок. Муса алейхисаламдын заманасында Бану Исраил, могу жөөттөрдө Исраил уруусу, ошо Исраил уруусунда кургакчылык болуп, катуу ачарчылык болуп, түрдүү оорулар чыгып, кыргын боло баштады. Муса алейхисаламга коому жыйналып келип айтты: «Кел, Роббиңе дуа кылалы». Баардыгы чөлгө чыгышты, 70 000ден ашык эл болчу дейт. Чөлгө чыгышып, ыйлашты. Ошондо. Ыйлашып дуа кылышты. Аллах Таалага Муса алейхисалам кайрылып: «Илахи, о Кудайым, исқина гайсак, бизге өз жааныңды жаадырып берген, бизге ырайым кылгын, биздин арабыздагы сүт эмген жаш балдардын берекети менен, арабыздагы жүргөн ийилип калган аксакалдардын себебинен, ар жерде оттоп жүргөн жаныбарларыбыздын себебинен, о Раббим, бизге суу жаадыргын», — деди. Эч кандай суу жаадырылган жок. Муса алейхисаламга Алла тараптан аян болду: «О Муса, кантип мен сууну, жаанды силерге жаадырамын? Силердин араңарда мага күнөө кылып келе жаткан, мага душмандык кылып келе жаткан адам дагы эле болсо, себеби мен ошонун себебинен жаанды жаадырбай койдум», — дейт. Ошондо Муса алейхисалам элге жарыя кылды. Алла Таала жарыя кылууга буйруду: арабызда бир күнөөкөр адам бар, Алла Таалага 40 жылдан бери душмандык кылып келе жатат. Мына ошол адам арабыздан чыгып кетсин. Ал бизди таштап чыгып кеткенден кийин, анан кийин Алла Таала жаан жаадырат экен, деди. Ошондо бир адам оң тарабыны карайт, сол тарабыны карайт, эч кимди көрбөйт. Мен күнөөкөрмүн деп чыгып кеткен. Демек, түшүндү, ошол күнөөкөр адам ал киши эле. Ошол жерде Алла Таалага кайрылды. Кийиминин ичине кирип алып, Алла Таалага кайрылды: «Я Кудай, о жараткан зат Алла, мен сага тоңмоюндук, душмандык кылып келдим 40 жылдан бери. Сен мага убакыт бердиң. Эми сен мени шылдыңдабагын, менин күнөөмдү өзүң кечиргин. Мен эми тооба кылып, күнөөмдү мойнума алып, мына сага кайрылып жатам», — деген сөзү, сүйлөмү акырына чыкпай, Аллах Таала нөшөрлөгөн жаанды жаадырды. Муса алейхисалам таң калып: «О Алла, күнөөкөр адам эч ким бизден чыккан эмес эле го», — десе, мына ошол тооба кылгандын берекетинен менин рахматым түштү, деди да. Урматтуу туугандарым, мына сиз менен биздин башыбызга келген бул бале, ал балени көтөрө турган, Алланын мээримини чакыра турган Рамазан айы кирип келди. Ошол Рамазан айынын кирип келүүсүнө ар бирибиз чын жүрөктөн даярданып, Аллах Тааладан кечирим сурап, колдон келишинче күндө тооба намазын окуп, эки рекет намаз окуп, алакан жайып, Аллах Тааладан кечирим сурап, элибиз үчүн, жерибиз үчүн, мамлекетибиз үчүн, жалпы мусулмандардын үчүн сиз менен биз жакшылык сурап, бүткүл элге ыймандуулук сурап, дуа пата кылып, мына даярданганга баарыбызды чакырып кетебиз. Аллах Таалам баарыбызды орозого тынч аманда жеткирген болсун, өмүрүбүздү узун жана амалдуу кылгандардан болсун. Аллах Таала баарыбызды ушул кыйынчылыктан, ушул башыбызга келген илдеттен сак саламатта, ден соолукта тез арада чыкканга баарыбызга мүмкүнчүлүк берсин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.